эстрада адистиги, музыка мугалим адистиги, жана сүрөт адистиги. Абитуриенттер үчүн эшигибиз ачык. Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинин мугалимдери жана студенттери жандуу үн менен мектеп бүтүрүүчүлөрдү кабыл алды. 2000'ден ашуун мектеп окуучулары үчүн 15 май күнү ачык эшиктер күнү майрамдалды. 80 жылдык тарыхты камтыган Ош мамлекеттик университети бала бакчадан тартып докторантурага чейинки заманбап билим берүү ыкмалары менен жаштарга жаркын келечек түзүүдө өз салымын кошуп келүүдө. Эгер биз сутекти бөлүп алган болсок, анда биз демек жаңы энергиянын булагын алган болуп эсептейбиз. Физика техника факультетинин эксперименталдык жана теориялык физика кафедрасы университет ачылган күндөн бери бар. Физика жаатында көптөгөн илимдин докторлорун, профессорлорду, физика мугалимдерин, физика техника жана физиканын магистратура багытында жаш кадрларды даярдайт. Заманбап физикалык приборлор менен эксперименттер жүргүзүлүп, студенттерге билим беришет. Техникалык физика багытында 2 адистигибиз бар. Биринчиси криминалистик экспертизанын физикалык методдору деген профил, экинчиси медициналык физика деген профил. Андан сырткары физика математикалык билим берүү багытынын физика мугалимин даярдайбыз. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга карата жарандарга автоматтык антисептик себүүчү аппаратты студенттер ойлоп табышкан. 10 сантиметр аралыкта колду аппаратка жакындатканда атайын каражат дароо себилет. Электрондук принтер адамдын боюн өлчүү аппараты да окуу жайдагы жаш илимпоздордун эмгеги. Математика жана информациялык технологиялар факультети. Математика жана информациялык технологиялар факультетинин колдонма математика, информатика жана графикалык дизайн адистиги. Бул жерде көрүп турганыңыздар өзүңүздөрдү графикалык дизайн адистиги бул ушундай бир 3D моделдерди жасап үйрөнүшөт. Ал жерде 3D модель, видеомонтаж, фотомонтаж сыяктуу задачалар аткарышат дагы жасаган модельдерди мынтип 3D принтерден мондай кылып туруп чыгарып алса болот. Жаштарга туура жол тандоого шарт түзгөн Ош мамлекеттик университетинде ар тармактуу кесип ээлерин даярдашат. Бир гана Кыргызстандын эле эмес, 27 мамлекеттен келген жаштар билим алышат. Ош шаарында жана коңшу райондордо бул университеттин мектеп гимназиялары иштейт. Бүгүнкү күндө университетте классикалык университет катары бардык багыттагы бардык адистиктерди окутуудабыз. Андан сырткары мына акыркы жылдары ушул биздин Россия менен Европадагы мамлекеттер менен Турция өлкөлөрү менен биргелешкен факультеттер ачылган. Бул кыргыз-түрк факультети, кыргыз-орус факультети, кыргыз-европа факультети. Башкача айтканда биздин университетке келип тапшырган окуучулар Ош мамлекеттик университетинде окуп, дүйнөнүн бардык окуу жайларында, жогорку окуу жайларына барып окуп келгенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Ачык асмандын алдына ар бир факультет өздөрүнүн тармагы боюнча көргөзмөлөрдү жана маалыматтарды камтыган китептерди, маалымат баракчаларын жайылты. Ар бир бүтүрүүчү өзү тандаган кесип туурасында кеңири маалымат алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ош университетинге келдим. Ошол жерде мага баары жакты. Мен бул жерде андай ойлобоген эдим. Мага түрк факультети жакты өзүм. Ошол көрүп жакшы экен, бардык шарттары бар экен. Келип окуп кетип болот, карап кетсе болот экен. Салтка айланган ачык эшиктер күнү жыл сайын уюштурулуп келет. Майрамдык салтанаттын алкагында аймактардагы кадрдык жетишпестиктерди жоюуда жергиликтүү бийлик менен жогорку окуу жайдын байланышы аттуу конференция болду. 22 мектептин жетекчилери жана 12 билим берүү башкармалыктардан өкүлдөр катышты. Гүлнар Абибулла кызы, Марыфбек Шакиров, Ош Бирим жаңылыктары. Бюджетке тапшырган 5 жыл бою шаардыктарды атайбыз.